Өпкө боюнча айтып бериңичи, өпкөгө эмне иш керек, ошо өпкө сооругандар. Өпкөдө, вот, өпкөнүн признагы кандай? Аппетити жок болот. Вот өпкө ошондой. Өпкөдөгү единственный, өпкөсү ооруган адам семириш керек. Өпкө ооруганда только семиздик жеңет. Значит, вес набор кылыш керек да анычы. Но вес набор кылганда анын аппетити жок болсо, оозуна тыксаң дагы жебейт, страшный аппетити болбойт. Вайтал 5, Вайтал 5, азыр Вайтал 5 деген коробка жаңы чыккан. Вайтал 5, аны профессор медицинских наук Елена Гурская топтогон. Ал Елена Гурская ким? Россияда үч эле нутрициолог бар, алар дагы Америкада окушат. Кыргызстанда жок андай нутрициолог, жок андай окуу жайда, эч ким окубайт дагы. Россияда үч эле адам бар, ошол үчөө мына компанияда советник продукция боюнча. Ошон үчүн мен катуу сүйлөйм любойун.